Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Rasulillah ve ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve <laughs> berekatuhu. <laughs> Ötkünde ahl-i sünne ve cemaat akidasının konsepsiyası diyen temadan Allah'tan ilmi, cehiksiz ilmi, kuşonun alkağındağı Kur'an-ı Kerim ошонун алкагындагы сүннатү набавия сүннатү набабияны курандын толук алкагында деп айтканга болбойт анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин өткөндө өттүк мага куран менен дагы ошончо илим берилди деген ошондуктан алкагында деп айтканыбыздын бул жердеги мааниси табе деп түшүнөбүз Табе таабени билиңерэ табе деген бул ошону ээрчийт деген андан өтүп кетпейт деген сөз ошого моюн сунат деген сөз демек он биринчи бетти карасаңар аллахтын чексиз илими деп турат аны менен биз тааныштык андан кийин көк алқақ турат курани карим деп турат аны менен тааныштык андан кейін қызыл алқақ тұрат, сүннет деп тұрат. андан кейінгі алқақ ахли сүнна вал жамаат алқағына келіп, бүгін тоқтолдық. ошол жерден баштайбыз иншалла ушуга токтогон элек аллахтын чексиз илими Бұл вақи майданы деп айтылады. Вақи майданы құран карим дагы майданы сүннөт дагы майданы Аллахтың чексіз ілімі Құран-сүннет бұлардың бардығы вахий майданы же болбосо бұлардың бұлағы вақи деп айтылады. вахий деген бұл Аллахтың ілімі деген сөз аллахтан келген қавар деген сөз Емі төртінші алқаққа келгенде ахли сүнна вал жамаат алқағына келгенде бұл алқақты біз эмне деп түшүнөбүз вахийге негізделген ижтихат майданы деп түшүнөбүз анткени ахли сүнна вал жамааттын алымдары Аллахтың вахийси болған Құрандан және сүннөттөн ижтихат қылып, өкім, шарият және ақидаларды чыгарышкан ахли сүнна ал жамаат кім? ахли сүнна ал жамаат бұл кыргызча айтканда сүннет елі дегенді пайғамбар пайгамбар саллалаху алейхи вассалам айтты Ман яғиш мен кім бағди деген қалып кетсе керек осы жерде алла алам фасайра ихтилафан кәсира деді кім араңардан менден кейін жашап қала тұрған болса көп талаштарды талаштарға күә болот деді талаш қайдан келіп шығады талаш құран менен сүннетті Арқайсы мужтахид ар түшүнгөндөн талаш келип чыгат талаштын талаштын ә, темасы талаштын майданы фикхий фикхий майданда гана болгон талаш ал эми майданында пайгамбарыбыздан кейін эки жүз жылдын нарак берағында талаш болған емес Ақида жаатында мына ошондой ақидада ақида дагы акыйдада дагы фихте дагы талаш болған болсо анын себебі құранды және сүннөттү өзүнүн darametinə jaraya düşününün nəticəsində kəlib çıxan. Oşondo Allahu sallallahu aleyhi ve sellem talaş bulgun bolgon vaqıtta sünneti ve aleykum sizlərge vacib bi sünnəti ve sünnətil xulafail rashiidin al mahdiyin Sizlər mənim sünnətimdə jana mənim tuğra yolduğu халифаларымдын сүннөтүн жолун бекем кармашыңар силерге важип болот деди менин жолума хулафай рашидтердин жолуна азуу тишиңер менен жармашасыңар деди талашкан алымдардан талашкан мужтаидтерден сөздөрүн карайсыңар баардыгыңарга ақыл берілген түшүнүк берілген па парасат берілген, қайсы мужтахидтин сөздөрү пайғамбар саллаллаху алейхи аның жолуна рашидтерінің жолына, дал келгенін қарасаңар ошоға ертесіңер деген сөз бін навاجз, ошол жолды, азу тішіңер менен тіштейсіңер тиштеп жармашасыңар ошол мезгилдер келгенде жаңы жаратылған нерселерден абайлайсыңар алыс болосуңар деди жаңы чыккан ибадаттардан абайлайсыңар деди анткени Бардық кийинки кей, ибадат деп аталган кийин жаратылган нерселер бидат дагы бир финнар деп айтылат бардык адашуу тозокко алып барат деп абу дауд термизи рываяты тағы бір хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи айтты мән әмила әмәлән ләйса әлейхи әмруна хаза фахуа раддун кім бір ішті жасап мына ұшыл исламдан деп айта тұрған болса ләйса әлейхи әмруна алар жасаған іш мен жасаған біз жасаған іштерге дал келбесе Фа-хуа-раддун ал нерсе кайтарылат исламдан деп кабыл алынбайт ошол чыгарган адамдын өзүнө кайтарылат деп айтты демек ким улук пайгамбарыбыздын ушул хадистеринде айтылгандай дин тутса жана сахабалар динде динден деп эсептебеген жана алардан кейін жаратылған ибадаттардан ибадат дегени тырнакчада турат э ибадаттардан оолак болсо ошол адам гана ахли сүнна вал жамааттан деп эсептелинет азыр дүйнөдө ар түрдүү ақидадағы адамдар бар бардығы ахли сүнна биз деп көкүрөк кагышат ахли сүннанын ажыратыла тұрған белгісі қайсы екен ахли сүннанын белгісі мына ушул екі хадис негізгі белгісі Емі кебір алымдар аалымдар жақшы бидияттағы бар да дешет Біз қылып аткан мынбу маулиттер жана башқалар, жакшы бидиятда деп айтышат мынабу хадистің мәтін деп коет текстинин өзі жана мааниси дагы жетиштүү аларга алардын сөзүн туура эмес экенине эмне деп атат дагы бир кайталайбыз ким бір ішті жасай болса, болсо әләйхі әміруна біз жасауаған ал деп алды да пайгамбар саллаллаху алейхи ссалам жасады өлі жоқ сахабалар жасады өлі? Жоқ. хулафа рашидин жасады өлі? Жоқ. табииндер жасады өлі? Жоқ. таба табииндер жасады өлі? Жоқ. алар жасабаган біз деп мына ошол салафу салихтер алардың басшысы пайгамбар саллаллаху алейхи биз жасабаган ішті жасаған болса, ал деп ал кайтарылат деп атат кабыл алынбайт деп атат мухдасатул умур кейінгі жыы шығарылған нәрселер деп отады. бидатты бидат көрінішінен жақсы болғаны менен ибадат деп саналғаны менен арқандай сөздер менен қор қолғаны менен мақталғаны менен ал өзүнүн бидаттигинен түшіп калбайт жакшы болып калбайт бидату хасана деген нерсе туура эмес сөз бидату хасана деген алымдар далил кылышат умар разияллаху анхунун нема ал хазихи деген сөзү болгон бул кандай жакшынабият деген сөзі болгон умар разияллаху анхун Ошоны далил кылышат мына умар айтты го жакшы бидат деп Жақшы билет бар екен де дешет Емі умар разияллаху анху ошол сөзүн эмне үчүн айтты умар разияллаху анхудын убактысында тарауех намазы окулбайт оқыл Оқылса да кээ бир адамдар өздөрүнчө окуйт эле өтө аз адамдар оқытылы жамаат менен тарауих намазы окулбайт эле азыр эртең рамазан келе жатат го баардыгы эркектер таравих намазда болот э ушунчалык умтулушат сооп сооп үмүт кылышып бул жакшы көрүнүш ошол нерсе жок эле умар разияллаху анхунун бийлик кылган убактысында Anan Umar razıyallahu anhu taravih namazdı kayra kalığına keltirdi. El derdi çoğulttu. Bir imamga çoğulttu. Bardığı özdünce okutlu. Az adam okutlu. Bir ok bardığın elde bir imamga çoğultup karasa jahşıken bul. O şun Müslümanlar cemaat bulup birin biri körüp, biri ahval surap, ибадат менен түн кыям менен кыраат менен ибадат менен өтүп атса ушунун жакшылыгын көрдү дагыат кандай жакшы нерсе жакшы башталуу деди да бидат дегени башталып аткан нерсе да эми бул умар розияллаху анху баштаган нерсе түбү жок нерсе эмес болчу да мунун түбү бар эле да пайғамбар саллаллаху алейхи васаламдын убактысында пайгамбар саллаллаху алейхи сахабаларын таравихке чогулткан эле да пайгамбар саллаллаху алейхи вссалам сахабалар менен бирок сахабалар ушунчалык беріліп кеткендіктен таравихке таравихке ушунчалык беріліп шығып аткандыктан пайғамбар саллаллаху алейхи қалды сахабалар бұл тарауихты парыз деп ойлап Бұл Бұл парз емес. мандуб нерсе Бұл нафил нерсе да Пәріз емес нерсе да пайгамбарыбыздын қорққаны сахабалар парыз деп ойлап қалбасын деп тұрып, тоқтатып қойды. Өзі баштаған ишти өзі тоқтатып қойды себеби башкача түшүнүк жаралып калбасын деген ниетте токтотуп койду демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү баштап өзі токтоткондон кейін, ортодо абу Байкірдің бейлік бийлик доору өттү анда тарабих намаздары болгон жоқ. умар розияллаху анхунун бийлиги келди ошол аралықта адамдар мандуб емне, пәріз емне, бардығын дағы жақшылап түшүнүп алды умар разияллаху анху кайра адамдар пәріз деп ойлоп алуу коркунучу жойылған әлі да ошондуктан умар разияллаху анху кайрадан чогултту дагыбиатуи деди деді, қандай жақшы деди да Қандай бидат дегені башталып атқан нерсе қандай жақшы башталу деп айтты да ушул умар разияллаху анхунун сөзүн түбү жок нерселерди жаратып алган адамдар өздөрүнө далил кылып алышат умар разияллаху анхунуку түбү бар эле пайгамбар жасаган эле ошону кайра умар разиллаху анху баштады бул умар разияллаху анху айткан биат кайра башталган нерсе кайра башталган жаңы башталган эмес кайра башталган нерсе а бидәтшілер шығарып алған бидаттар жаңыдан башталған нәрсе айырмасы мына ошондо турат эми ақтаған адамдар айтышат бардық нәрсе көп нәрсе башталды ғой пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи кейін, кейін сахабалардан кейін. мына мектептердегі партаға не дейсің, деп мындай техникаға, илимге тиешелүү нерселерге өтіп кетишет Бұл илимий техникалық нерселер жаңыдан башталышы баштала берет себеби булар ибадат эмес да ибадат эмес да бул инновациялык нерселер жерде жерде отурган адам жерде окуп отырған адамды окуу жакшы болсун деп парта кылып коюшту ошо парта жасап коюш ибадатпы ибадат эмеспи ибадат емес та бул нерсе же болбосо азыркы техникалар айтышат сен бидият десең костюм шийм кийбей кое бер дешет сен машина айдабай кое бер дешет булар техникалар да же машина айдап аткан адам бисмилляхи рахман рахим ушу ибадатым аллах кабыл кыл деп машина айдайы машина айдаш ибадат эмес та кийим кийиш ибадат эмес та же башка нерселер жаңы чыккан нерселер ибадат эмес та аны жасаган адам ушул нерсеге сооп болсун деп жасабайт да а маулет кылган адам ибадат деп жасайт анысын ошо маулет кылгандардан сураш керек ушул сиз өткөргөн нерсе ибадатпы ибадат эмеспи деш керек ибадат десе ошол жерден жалганы чыкты себеби пайгамбар бардығын алейхи мен үйрөтүп кеткенмин мен үйрөтпөгөн нерсе калган жок деп айтты да Ақырқа аятта да түшті. барлық ибадаттар силерге диниңерди толық қылдым барлық ибадаты бар екенін толық білдірдім. Толық білдірдім деп Айтқан демек кемшілдік қалған емес да динде ибадат барлық ибадат эмне болса түшірген аллах пайғамбар үйретті да аллах пайғамбары үйретпеген нәрсе ибадат болбойды ибадат деп айтылынса жалған болады Емі, бұл ибадат емес, десе анда эмнеге жасап атасыңар дейді деп сұралады да же башка бир суроо ошол өткөргөн малитиңерге сооп болобу сооп жазылабы десе сооп жазылат десе кана далили далили кана аятта келдиби ким максе сооп болот деп же хадис айтылдынбе жоқ та. сооп жазылбаган нәрсені, ибадат емес. Ибадаттың теоремаларынан бири қайсы бір амалға сооп жазыла турган болсо ал ибадат болуп эсептелет Жақшылықтар аллах үчүнд кылынса ибадат болуп эсептелет демек ибадат эмес болгондон кийин анда эмне үчүн жасап атасыңар мухдасат мухтасат жаңа чыгарылган нерсе пайгамбар саллалаху алейхи салам айтты мухдасатул умр деп айтты анан кийин фаинна кулла деді бардық деди бардык дегені бардык да бардык деген сөзді жакшы түшүнүш керек кулла бида бардык бидат адашуу деди эгер пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошондо айтат бизди бул жакта талаш тартышка салып коюшту каалабайт саллаллаху Бардығы емес, кейбір бирөөлөр болушу мүмкін деп айтып кетет эле да туурабы бул жерде деди баардык кийинки шығарылған бидаттар жаңы шығарылған нерселер залала адашуу деп айтты дагы каягына эмнеге бұл бул өзі таңдап тандап жолды жолду хава қайсы же өзі же мұрдағы қайсыдыр бір алымдар. алымдар шығарған нәрсені ээрчип er алып тұрып өзінің жолын коргогондун ғана айласы емі ахлу сүнна ал жамаат ошол али сүнна жамаат жамаатмын деген адам бидат жасабаш керек бидат жасаған адам ахли сүнна ал жаматмындебеш керек ахлу сүнна ал жамааттан тышкары шия хавари жахмия мотазила жана башкалар бар Бұлардың бардығы ахли сүннадан емес ошондуктан мына он биринчи бетти карасаңар менен Бөліп, жазып қойғанбыз бұл ахли сүннадан нэмес болған жамааттар эми алқаға алкака 5 бешинчи алқаға келеміз мазхабтар мазхабтар ошол бардығы сары алқақтың ішінде, ахли сүнаал жамааттың ішінде ханафия шафия маликия хамбалия мазхабы жана айттыкго эмнеге төрткө бөлүнүп кетти кээ бир маселелерди башкача башкача түшүнүп алышты биринчи экинчи үчүнчү алкактардын булагы вахий номурлар коюлган карадыңыздарбы биринчи экинчи үчүнчү жашыл көк кызыл алкактардын булагы эмне экен вахий башкача айтканда үчөө тең аллахтан келген илим бирок үшінші алқақ. үчүнчү алқақта ошол жерде ката кетилиптир туура үшінші алқақ. сахих да болу шарты менен гана вахий болуп саналат аллахтынин болуп санаат сахих болу шарты менен Сүннет. сахих болуш шарты менен гана мутаватыр болу шарты менен гана деш керек болчу өзү аллахтын ілімінен болуп саналат биринчи экинчи алкак менен макул болуу имандан. а аллахтын илими куранга макул болуш имандан каршы чыгуу ыймансыздыктан түшүндүңөрбү төртүнчү алкактын ахли сүнаа ал жамаат баардык өкүм жана маселелеринин туура экенине ислам үммөтү ижма кылган төртүнчү алкак тұра, сары алкак турат го жамаат деп турат ошо O şunun tuğra ekenini tuğra ekenini İslam ümmeti icma kılığa. Ne kim karışıkkan emez ahli sünnet val jamaatka. da esepte begende. Yana başka kebir ağımda da esepte begende. Ne çim karışıkkan emez. ahli sünnet val jamaat ne gizinen, tört alkakka bölünüp gitti. Ne gizinen bu tırtta. algan da köv alkakka bölünüp gitken. Birok ne gizinen tört alkakka bölün. Башқа мазхабтар дағы бар бізге белгісіз мазхабтар бар захрия мазхабы деген бар суфиян сауридин өзінің мазхабы болгон Дағы бір муштахидтин өзінің мазхабы болған. ал мазхабтар кеңірі жайылбагандыгы үшін жазылбай қалды. Ушыл төрт мазхаб кеңірі жайылғанды үшін біз біліп қалдық. бул төрт мазхабтан башка дагы сүннүй мазхабтар бар бирок кеңири тараган эмес ахл сү ал жамааттын ичиндеги төрт мазхабтын өкүм маселелери төрт мазхабтын өкүмү дагы маселеси дагы биринчи экинчи үчүнчү алкактан ижтихат ижтихат эмне экен аалымдын пикири аркылуу алынат түшүндүңөрбү төрт мазхабтын өкүмдөрү маселелери биринчи экинчи үчүнчү алкактан İctihat arkulu alınat. Alımdı pikir arkulu alınat. Demek Tört önün bulağı cana tayangan negezi bir. Şeriat usulları akıda meselesinde tört mazhab arasında çok talaş tartış yok. Birok furuat, ibadat amaldarı meselesinde talaşşat. şat. Birok talaşkan da kanday talaşşat. şat. Oşulur da talaşkan. мазхаб басшылардағы талашқан чоң алымдар мужтаиттер талашқанда алардың позициясы қандай болған? Бір сахабаның пікірін бул оқыды окуду оқыды төрт өтең төрт тең ошондо төрт түрлүү түшүнсө өзінің оппонентине башка мазхаб өкүлүнө эмне деп атышат алар биздин пикир туура деп эсептейбиз бирок ката болуп калышы дагы ыктымал сиздин пикириңизди ката деп эсептейбиз бирок сиздики туура болуп калышы да ыктымал деген ынсаптуу позицияда турушкан ошондой алтын эреже менен жашап келишкен а бирин бири -бірі урматтап бирин бири -бірі сыйлап дагы алтын эреже дагы бир алтын эреже ислам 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 дегенде биз негизинен али сүнна ал жамаатты түшүнөбүз ислам мазхабтың ичинде емес, мазхаб исламдын ичинде деп түшүнөбүз Бұны жакшы кулагыңарга күмүш сырға қылып тағып, ошол сары алқақ менен коричневый алқақты жақшылап көзүңөргө ичип алгыла көзүңөр менен ичип алғыла. макулбу көз менен ичиш дегенди түшүнөсүңөр көп қарап тұрып, ошол нерсе мээңерде орнып қалсын ислам ал сүннаал жамаат ішінде ичинде екен же мазхаб ахли ішінде ичинде екен мына ошол позицияны бекем қармасақ, қармасақ, төртөө мазхаб тең ахли сүнна болса анда эмнеге бири бирине қарсы болуш керек эмнеге мен тұрған жерде сен турба деш керек Emni bul bu meçitte misal için tolku oşo menin mazhabımda namaz okuganda duruş gerek başkası okuwaş gerek dep aytış Emni üçün başka mazhab menin okulandardı çıgar bergile meçitten dep aytış kerek. Gördüngö bu? Bu dinde düşünbestik. Oşol imamdar tarafından bolup atat oşol nerseler. imam dinin düşünbeydi. Oşol imam ahli sünnə konsepsiyasını düşünbeydi. ушул алтын эрежеге әрбір бир сүннүй мусулман амал кылышы зарыл ошондо гана мазхабтык душмандашуу мазхабтык фанатизм жоюлат сүннүйлердин арасында ынтымактуулук жаралат сүннүйлер өз ара ынтымак болбосо ислам эч качан күчүнө келбейт эми мазхаб дегенге мисал келтиребиз mazhab degenge misal keltirebiz. Karabaltadan maşlemenin kelece tavız. Kancol, kancol degeni krofimes. Ne, çoncol degen söz. Bişkek'e kirip kelece tavız dağı. Bişkek'e kirip kelgen de fuçke kelip kaldık. Ha? Anan максатыбыз көздеген жерибиз биз ак үйгө барышыбыз керек да машинадагылар анан чүй көчөсү киев көчөсү москва көчөсү ылдый жакта фрунзе көчөсү э ә? төрт көчө менен машинада келет дагы төрт көчөнүн қайсы бири менен барсак дагы ак үйгө бара алабыз да биз анан бирөө айтышы мүмкүн да сен чүй менен барсаң ғана ақ үйге барасың басқа жол менен барсаң барбайсың дей албайды да эч ким же болбосо башка жол менен барганың эсеп эмес дей албайт да мазхаб дагы ошондой алланын ыраазычылыгына карап кетип атышат мусулмандар бирөө бир жол менен бирөө бир жол менен бирөө бир жол менен бирөө бир жол менен кетип атышат Bardağı Kur'an'da karmanışat, bardağı sünnet'te karmanışat. Anan sağa, sen sağa çındık yok deyip, emne gibi bir birine aksı var. Dağı bir misal, Samoğur'da çay kayna otan. Eğer bir adam ayet at, kızıl, kızıl piyala menen, kızıl stakam menen, gana içe menen antkeni, kızıl menen içilgen çay, başka stakandarda içilgen karaganda таттуураак болот деп айтса ошол эле самоордон куюлган чайды башка түштөгү мынабу түштө менен ичем десе ошо таттуурак болот десе анын сөзүн акылы жайында болгон киши кабыл албайт ушул сыяктуу ахли сүннанын булагынан суу ичкен бир мусулман менин мазхабымдан башка мазхабтар жараксыз дебесин да де. себеби башка мазхабтар дагы ошол ахли сүнна булагынан суу ичип атпайбы Мұндай сөз мұсылмандардың ынтымағына залақа тийгизет төрт мазхабтын тең бұлағы, дәлелі ахли сүннадан ахли сүнна ал жамааттын таянғаны Құран менен сүннөт Құран сүннөт бұл Аллахтың ілімі. жогоруда өткен беш алқақтың ар өзінен өзүнөн чоң алқаққа таабе моюн сунат мына ушул эреже ахли сүнна ал жамааттын мына ушул жолдо бекем туруш керек ушул жолдо бекем турганда гана мусулмандардын арасында ынтымак болот аллах таала баарыбызды ахли сүнна ал жамаатта чогуу кылсын бөлүнгөндөн алыс кылсын